Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 25 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге Ош шаарынын жакшы, сонун району болуп эсептелген Анарда жайгашкан мына ушундай беш кабаттуу домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Анан жайгашкан жери дагы көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, туугандар. Так, баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Анар микрорайону. Бул беш кабаттуу домдун адреси Анар 16 2ГИСке же картага жазсаңыздар деле чыгат, туугандар. Анан бул домдун артында садик дагы бар, азыр көргөзүп берем. Анан, туугандар, бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, Анардагы Миллион маркетин билесиздер. Миллион маркетинин бет маңдайындагы асфальт көчөгө кирип, 200 метр жүрүп, анан оңго бурулсаңыздар, мына ушул домду көрө аласыздар. Азыр мындай түшүндүрөйүн эле, туугандар, кыргызча эле түшүндүрөйүнчү. Мына ушул домду көрүп атасыздарбы? Домдун наркы жагы Абдыкадыров көчөсү, анын жанында Миллион маркет, туугандар. Миллион маркетке ашып кетсе, 200 метр гана чыгат пешком барсаңыздар. Ушундай домдун алды негизи мага жакты, кеңири экен, парковочный место боюнча маселе жаралбайт, кудай буюрса. Сатылуучу квартирабыз ушул беш кабаттуу домдун акыркы подъездинде, бешинчи кабатында. Угловой квартира, бирок утепление болгон. Азыр мен сиздерге баардыгын көргөзүп берем. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келдим. Бешинчи кабатка чыгасыздар. Сатылуучу квартирабыз бешинчи кабатта жайгашкан. Мына бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Бешинчи кабат, эки бөлмөлүү квартира, аянты 69 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, тех паспорту дагы бар, туугандар. Бул ошондо биринчи бөлмөсү болуп калат. Караңыздар, конок бөлмөсү кеңири экен. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан буюм тайымдарды көрүп атасыздар, баардыгы калат, эч нерсе алып кетпейм деди. Анан, туугандар, ээсинин үйүндө ошо жаңы эле стиралка, холодильниктер бар экен. Эгерде баасын келишип кала турган болсоңуздар, бесплатно эле алып келип сиздерге таштап кетет экен. Мына жакта кондер дагы бар, көрүп атасыздар. Отоплениянын чоң чоң батарейкалары орнотулган, айнек терезелер пластик. Анан бул жактан домдун арты жана садик бар дедим го, мына садик деле көрүнүп турат. Бул жака обедтен кийин күн тиет. Ушундай лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга деле ушул сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Ушундай, бул биринчи бөлмөсү болду. Анан могул жакта кухня, кухнянын аягында көргөзүп берем, туугандар. Бул жакта болсо спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ушундай, караңыздар, баардыгы калат, мына баардыгы жакшы. Анан, туугандар, эми сөздүн ачыгы, квартира угловой, бирок ээси мына утепление кылып койгон, эч кандай бир зак, суук болбойт, утепление жакшы эле болуптур. Так, ошондо бул спальный болду. Анан, туугандар, спальный аркылуу, кухня аркылуу мына балконго деле чыксаңыздар болот. Балкону ушундай кеңири, сонун экен. Анан могул жактан мен айткан домдун алды көрүнүп турат. Жакшы, нары жактан, бери жактан күн тийип, квартира жарык болуп, шамал жүгүрүп турса сонун да. Көрдүңүздөр, балкону ушундай чоң экен, баягы 77- сериядагыларга окшоп. Бул жак болсо кухня, жеңелерибиздин экинчи офиси. Буюм тайымдардын баардыгы, кудай буюрса, калтырылат. Мына көрдүңүздөр. Дагы кандай маалымат берейин? Баардыгы жакшы, тех паспорту бар. Эми санузелдерди көргөзөйүн, туугандар. Бул жагына ажаткана, раковина деле бар экен, полу, дубалы кафель. Бул жак душ, стиралка, Аристон, баардыгы жакшы, сонун, ичи кеңири экен. Так, аянты 69, эки бөлмөлүү квартира. Баасы канча дей турган болсоңуздар, так, 60 000 долларга бааланды. Анан дагы кеми бар, туугандар. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, чалып айтып көрөсүздөр. 60 000 доллар, анан жакшы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чыгасыздар. Мына аянты деле кеңири, көрдүңүздөрбү?